Мен Бакай Оморов, АКШ-да кыргыз диаспорасынын өкүлү болом. Америкада 20 жылдан бери жашап, иштеп келебиз. Бакай, бул көчмөндөр оюндарына Америкадан бери эмнеге келдиңиз? Көчмөндөр оюну бул биздин тарыхыбыз. Бул мен өзүм көптөн бери кыялданып жүргөн, Кыргызстанда өткөндө бара албай калганбыз. Турцияга чакыруу менен ушул жерди уюштуруп, ушундай чоң, дүйнөдө эң чоң кыргыз бозун тигип аткан байкебиздин чакыруусу менен конок болуп келип калдык. Бир себеп болду. А так бул биздин көптөн бери кыялданып жүргөн максатыбыз болчу. Негизи Америкада кыргыздар дагы биз ишара ошол диаспора менен сүйлөшүп, ушул оюндарга Американын атынан катыша турган максатыбыз бар болчу. Тилекке каршы биз жакшы даярдык көрө албай, элчилик менен да байланыштык, КОЗДЕП организовать этот дейт, КОЗДЕП менен байланыша албай калдык. Тилекке каршы алар жооп бербей, даярдыгыбыз жакшы болбой. Но кийинки көчмөндөр оюна бир Америкадан кыргыздар, америкалык кыргыздар ушундай бир көк бөрүгө, бир ордо оюндарына катышат деп мен ишенем. Америкада жашаганыңызга 20 жыл болуп калды. Ошол убакыттын ичинде ал жерге далай кыргыздар барса керек. Ошол кыргыздардын баары көз алдыңызда ишке орношуп, же окууга орношуп, бала чакалуу болуп, үйлөнүп дегендей ошол жакта жашап атышат. Ошолор кыргыз көчмөн мүнөсүн сактап калышабы Америкада? Сөзсүз түрдө сакталат. Бул негизи биз башында коркунуч бар болчу. Бул Америка өтө эле алыс. Баягы тили жоголот, мындай салттарды унутат деп. Тилекке каршы биз тилекке каршы эмес, мындай бир кыргыздар өзү ушундай неме болот экен, топтолуп, тез эле топтолуп, ушундай диаспоралар түзүлүп, кыргыз маданий борборлор ачылып, ошол жерде кыргыз тилинен сабактар берилип, китептер ачылып, китепканалар ачылып, мүнөздөрү балким ошо сырттан кайта кыргыз мүнөзү курчуп атат деп ушундай бир көрүнүш болуп атат да. Кыргызстандын ичинде жашаганда баягы үйүбүздө эркелик болуп, көп нерсеге маани беришпейт. А сыртка чыкканда ушундай сезим болот, мекенди сагынуу сезимдер болот, баягы тарыхка кызыгуу сезимдер болот, башка улуттарды көрөт, эмнеге башка улуттар ушундай кыйын чыккан деп. Аны ошого салыштырып отуруп, баягы кыргыздарды өзүбүздү салыштырып отуруп, чындыгында аларга караганда биздин тарыхыбыз бай, үрп адатыбыз, салтыбыз эле керемет экен. Ошого сыймыктанып, баягы ошол жактан кайта күчөйт ушул сезимдер. Мисалы үчүн имандуулук, улууларды сыйлаган, жол берип турган кандайдыр бир ички салават, ошол сыяктуу мүнөздөр сыртка чыкканда кыргыздарда сакталып калат бекен? Сакталат. Сакталат. Эми бул мен айттым, бул бир өзүнчө бир жаш курактарга немели болот да. Мисалы жаш балдарга ушуну талап кылган болбойт. Жаштык кезде башка нерселер да, мисалы жаштар бар, курч, алардан баягы өтө эле нерселерди талап кыла берген болбойт. Буга үлгү болуш керек, чоңдор, өздөр үлгү болуш керек. Америкада бул жаш миграция, эң эле Американын кичинекей, эң кичинекей диаспорасы бул кыргыздар деп айта алам. Ал жерде башында жаштар барган, үлгү алуучулар Азамат Алтай болгон. Мисалы тил сактап калгандан мен ушундай бизге жакшы мүмкүнчүлүк болуп, Азамат Алтайдын өзү менен сүйлөшүп отуруп чайын ичип калганбыз. Мен таң калгам, кыргыз тили, нукура кыргыз тилди ошол кишиден уккам да. Азыр биз сүйлөшүп атабыз, мынакей кыргыз тили сыяктуу, ал кишинин жанында ушундай тил менен сүйлөшкөндө мен баягы кыргыз тилин чала билген инсан катары болуп калдым да. Жаштардан сиз айткан талапты талап кылыш азырынча мындай эрте болот, бирок ошолор айтып атпаймынбы, жашап башкаларга салыштырып отуруп, баягы эң эле жакшы өзүбүздүн баягы сиз айткан касиеттер турбайбы деп, анан ошону бара бара кабыл алышат баардыгы. Бул жок болуп кетпейт. Түркияда көчмөндөр оюну өтүп атат. Азыр жогоруда айткан ошол көчмөндөргө таандык мүнөздү ушул элдерден байкай алдыңызбы? 102 өлкөдөн келди дейт. Анын баары эле көчмөндөр эл эмес, алар көчмөндөр оюндарын ойногону келишти. Бирок арасында ошол биз мурун көчмөндөр болгонбуз дегендер да жүрөт да. Ошолордун жүрүм туруму, ойногондору, бири бирине кылган мамилелери, ошолорунан көчмөндүк байкай алдыңызбы?
биз балким биздин баягы көзүбүз көнүп калган үчүнбү мындай билинбейт, бирок биздин желегибиз, байрагыбыз, биздин калпак, ушул боз үй биздин көзүбүзгө ушул эле нерселер көрүнөт да. Сиз айткан нерсени мынакей ушул боз үй, ушул ордо өзү тастыктап турат. Мынакей алыска келип Түркияга келсек, бул жеке эле адамдын боз үйү, мынакей бир ишкер ушундай бир ордого алып келип туруп, бир чоң боз үй ордо тигип жайгашып алды. Көчмөндүн мүнөзү ушул эле. Көчмөндүн мүнөзү мына чыныгы. Мисалы айтып атам, башкалар билет алып бир концертке кире албай отурушат, жамбашкы орун таппай жүрөт. А кыргыздар келип туруп эле чоң көк бөрү өтө турган жерге жайылып туруп, төшөгүн жайып, боз үйүн тигип туруп жамбаштап жатып алды. Бул эң чоң баягы көзгө көрүнгөн нерсеси да ушул нерсе. Жанагы оюндар, коммерция тигил бул деп эме ар бир улуттун өзүнүн кызыкчылыктары бар да. Бул жерде чоң коммерция болуп атат, баягы саясий дагы эми ал жактары айта албайбыз, бирок мындан да жакшы болсо болмок. Биздин көк бөрү ойногон балдардын аттары жок экен. Аттарын кече келишим түзүп, мисалы $200 аттарды алса, ал жергиликтүү фермерлер аларды бүгүн алып $500 башка командага сатып беришиптир. Ушундай технический кичине баягы немелер болуп турат. Эми андай нерселер боло берет бүт жерде. Бирок жаш оюндар телчик атпайбы? 4-нчү гана оюндар болуп атат. Көч бара-бара түзөлүп кетер эми, э? Ишенебиз. Мына жакшы көрүнүш, мисалы таң азаланып ушул жерде калпак кийип ушундай отурганыбыз, бул чоң жетишке, уже мындай чоң жетишкенчилик. Биз уттук деп ойлойм. Мынакей баардыгы дүйнөдүн, сиз айткан келген адамдын баардыгы ушул боз үйгө кирип чыгышып, кимдики деп атат. Бул көчмөндөр кыргыздыкы, улуу көчмөн элдики, кыргыздыкы деп сыймыктанып атабыз. Ушул биздин жетишкенчилик, жетишкендик.